Айқырғанда аялыңарға айқырғыла, қиқырғанда қызыңарға қиқырғыла. Сілер ментіп қырдалдық құрчытасыңар. Ким күнөлүү екен тергөө анықтайды. Азыр ошонун мыйзамдуулугун карап чыгалы. Урматтуу башкы прокурор, айтыңызчы, спецоперация деген эмне? Тийиштүү органдар тарабынан жүргүзүлүүчү иш аракет түзүмдөрдүн иш аракети. Аны ким иштеп чыгат? Ар бир органдын өзүнүн тийиштүү мыйзамында көрсөтүлгөн. Тергөөчү постановление привод чыгарды. Бул постановление привод болду эле же спецоперация болду эле? Рысал Ченекович, сиз бул Батукаевдин иши боюнча жакшы билесиз. Жазык процесстик кодекстин талабына ылайык тергөөчү тарабынан Батукаевдин иши боюнча Атамбаевди иштин жагдайлары боюнча сурак жүргүзүү боюнча бир жолу эмес 3 жолу повестка берилди. Жазык процесстик кодекстин талабына ылайык тергөөчү, прокурор, сот иштин жагдайы боюнча күбөнү жана башка адамдарды орган дознания, алдын ала текшерүү органы тарабынан камсыз кылынат деп көрсөтүлгөн. Ошондуктан мыйзамдын талабына ылайык 3 жолу повестка берилди. Ал интернетке чыкты, камера тарчты. Аз келгенсип, Ички иштер министрлигинин орун басары барып, жүрүңүз, бизге бир сурак берип коюңуз деп ал киши барды. Эч кандай жыйынтык мыйзам талаасында сөз болбоду, келбеди. Анан кийин тергөөчү өзүнүн тийиштүү токтому менен жазык процессуалдык кодекстин талабына ылайык айдап келүү токтомун чыгарып, тийиштүү органга тапшырып атат. Ошонун негизинде кечеги күнкү операция жүргүзүп жатат. Сиз толук кандуу жооп берген жоксуз. Атайын иш-чаранын планы болот, аны макулдашат. Атайын иш-чараны тийиштүү органдын жетекчиси өзү жооп берсин. Кандай талабы, кандай жүргүзүлөт, ким? Камера санаачы, тергөөчүнүн токтомун окуп бериңизчи. Менде жанымда копия жок, но 121 УКК боюнча берилген тапшырма. Тергөө тапшырма. Биз билишибиз керек. Билишибиз керек да. Даярдык жок келесиңер. Жок, даярдык. Ошол постановление болот атпайбы? Мына ушул постановление Өткөрбек Жамшитович, саммит бүткөндөн кийин, Курманайт бүткөндөн кийин кылсак болот беле, же силер атайын президенттин имиджине каршы дедиңерби? Бул жерде эч ким бирөөнүн имиджин иштеген жери жок, мыйзам талаасында. Мыйзамдын талабына эмне үчүн кече 2 күндөн мурун мен тергөөчүгө эртең айдап келүү боюнча токтом бер, же бүрсүгүнү бер деп айтканга менин акым жок. Ал тергөөчүнүн өзүнүн УПКда көрсөтүлгөн, процесстик кодексте көрсөтүлгөн билдеттери болуп эстелинет. Мен ага эч кандай указание бере албайм. Эртең айдап кел же бүрсүгүнү айдап кел деп. Памир Асанович, менчик турак жайдын кол тийбестиги барбы? Конституцияда бар. Бар. Кирүүгө, тинтүүгө сот санкция береби? Но мен жооп берейин бул боюнча. В соответствии со статьей 121 УПК Кыргызской Республики. Катырак эле айтсаңызчы, Урбай. В соответствии со статьей 121 УПК Кыргызской Республики в случае неявки без уважительных причин подозреваемый, обвиняемый, потерпевший, свидетель могут быть по мотивированному постановлению следователя или судьи подвергнуты принудительному доставлению. Туура. Күч түзүмдөр аркылуу күч менен алып келүү. А бирок үйүнө киргенге алга санкция суда жок да. Ну, здесь уже некоторые депутаты, и вы все знаете, что неоднократно в соцсетях, во всех средствах массовой информации было о том, что высказано мнение, что будет применено оружие. В связи с этим было поручено органу дознания ГКНБ. Мен соттун санкциясы жөнүндө айтып атам. Тергөөчү токтом мыйзам бузулбайт. Принудительный приводта соттун санкциясы жок. Для того, чтобы обеспечить принудительный привод следователя, свидетеля. Күбөнү күч менен алып келүү үчүн атайын операциянын кажети бар беле деп атам да менчи. Ал күбө да айыпталуучу эмес, айыптагыл элек. Анан кийин силер террорист алып келгенде кылып Альфаны айкка эмне бардыңар? Ички иштер министрлигине балдар барса болбойт беле деген. Мен уже айттым, 3 жолу барганбыз, повестка тапшырганбыз, 4-ші жолу бардык, замминистр болуп барган. Мен даже тергөө тобунун жетекчисин жөнөткөм, чтобы ошол жерде сурак кылганга полностью отказ берген. Но ошондо баргандан кийин өзүңүз билесиз, угрозалар болгон, что будет применено оружие деп. Поэтому биз орган дознания ГКНБ, как процессуальный УПКда көрсөтүлгөн, уже тапшырма берген, өздөргө тапшырма.
Эмне силер сүйлөсөңөр эле мен айтасыңар, сиз өзүңүз жакшы билесиз дейт. Башкы прокурор айтат, сиз Батукаев дейсиң, жакшы билесиз дейт. Мен эмне Совет Безопасности секретары болом. Мен жакшы билем, силер каякта билесиңер? Тергөөчүнүн кыймыл аракетинде кылмыштын курамы жокпу? Берде УПК боюнча баары закондуу тапшырылган. Анан урматтуу ички иштер министрлиги силер алдын ала маалыматтар катпагыла, бир жакты күнөөнү депчи, буну комиссия аныктасын, тергөө аныктасын, кырдаалды курчутпагыла. Араң турат. А силер азыр берип атасыңар массалык башаламандыкты уюштурду депчи. Массалык башаламандык деген корутундурун биринчи чыгаргыла. Аны уюштурган кишини эгер койташтыктар ушул жерге келсе, басып келсе, анда башаламандык алар устуйду. А силер тек барып уюштуруп атыргандардан тигилге күнөөнү жеп атпайсыңарбы? Баратадан ким секирип түшкөн эл көрүп атпайбы? Ана коргонуп атканда силер башаламандык жаратты деп атасыңар. Кырдаалды курчутпай, этият кылгыла. Эл араң турат. Мен ушуну суранам. Биз бириктириш үчүн элчилик кылышыбыз керек. Эки жаатты кыйрылыштырбай.